Мен Эгембердиев Момунали. Бер биздин семьябыздын үйү эди. Бу жерде абам, мен, энем, акелерим жашайт эдик. Ошол күнү энем жээнимдикке кеткен эди, абам ишке кеткен эди. Абам келгенден кийин 5 мүнөттөн кийин башталды. Мен үйдө эдим. Чыкпай эле турдук эди. Кийин болгондон кийин беттен анан мен үйдүн алдында иш кылып жүргөндө башталгандан кийин мен наракка сылжыгандан кийин абам үйдө калып кеткен экен ичиде. Ошо үйдүн ичинде калган экен. Азыр кандай абал? Абам, билбейм, ошол жерде бир адам сөөгү таптык да. Абаңыз ушунда каза болуп калдыбы? Таанып болбойт да, эми сөөк таптык. Үйдүн ичиненби? Канча жашта болчу? 67-жылкы. Бул жерде машина турат эди, 06 молочный цвет. Бул жанып кетиптир. Анан бул жерде бери айбан. Веранда да бери. Ошо анау үй тор комната. Төр комнатанын үйдө энди мына мебелдер бар да, энди ушул керектүү мебелдер да. Качан салынган болчу үйүңүз? Бул үй ошол 90-жылдары салынган да. Ошо башында биринчи ушулар салынган. Мына ушу башталышы, максаттын башталышы мына ушу биринчи үйлөр ушулар. Мына ушул үйлөр салынган болгон. Ошондо азыр башка үй бүлө мүчөлөрүңүз каякта? Энемдер нары жакта. Карындаштарым нары жакта мектепке кеткен болгон эди ошол күнү. Дагы жеңем бир баласы менен Бишкекте. Абам, мен, карындашым, энем шетте эдик. Бүгүн сөөк табылды, аны мектеп медэкспертиза кылып кийин бизге тапшыраттар имиш. Биз шетте, биз баардыгыбыз бир семья эдик, абам менен энем. Жок, ошол күнү абам калып кетти деп атпайсызбы, сиз каякта? Мен шетте эдим, мен мына жерде жумуш кылып жүрөт эдим. Предупреждение жок, сразу резкий башталып кетти. Жабар ака. Ошол жерде эдим, киришке болбой калды, абамам чыгышка болбой калган. Көп неме болуп кетти да, резкий көп. Ал жерде стройматериал бар эди үйдүкү. Төрт комната салам деп алып койгон эдим ал жерге. Мына жерге шифер тизип койгон эдим. Ошол комнатага деп. Ошолор жок. Калганы мына жерде күйүп калган, таштап кеткени, колунан түшкөн. Малдар бар эди, ана жерде үч немеде тоок тириликке деп тоок багып, ошол неме кылып, неме кылчу эдик тириликке. Ошолор жок, биттеям жок, чөжөлөрүям, жумурткаларыям жок. Ошо ошондо ошонусуга чейин алган экен да, эми майли болот, эчтеке эмес олор. Алса ала берсин, мына үйлөр жанбаганда майли эле. Дагы жашайбыз деп атабыз да, эми бетке дагы үй салып, ошол жерде жашай турган неме кылабыз, ошентип жашайбыз деген көңүлүбүз бар да, ошол жерде үй салып дагы башкарттан.